Былтыр Кыргызстанда кызамык менен ооругандардын саны 7000ден ашып, алардын 9-у каза болгон. Саламаттык сактоо министрлигинин билдирүүсүндө оорунун күч алуусуна ар түрдүү ушактардын жана жалган маалыматтардын айынан элдин кызамык менен кызылчага каршы эмдөөдөн баш тартуусу себепчи болгон. Эмесе кызамыктын белгилери жана аны жуктуруу албоону жолдору кандай? Кызамыктын вирусу себепчи болгон жугуштуу оору. Вирус ооруган адам дем алганда, жөтөлгөндө, түчкүргөндө аба аркылуу таркайт. Республикалык эмдөө борборунун маалыматы боюнча бул жылдын алгачкы 2 айында Кыргызстанда кызамык менен ооруган 4855 адам катталган. Алардын көбү Бишкектен жана Чүй облусунан болгон. Өзгөчө 4 жашка чейинки балдар ооруга көбүрөөк дуушар болушкан. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматы боюнча оорунун белгилери адатта вирус жуккандан кийин 10-14 күндөн кийин байкалат. Анын эң башкы белгиси теридеги исиркектер. Исиркек вирус жукканына болжолду 7-18 күн болгондо адатынча адамдын бетинде жана моюндун жогору жагында пайда болот. Ал болжолду 3 күн аралыгында андан ары тарап, колго жана бутка чыгып баштайт. 5-6 күндөн кийин алар кубарып соолуйт. Кызамыктын татаалдашы сокурлукка, энцефалитке, катуу ич өтүүгө, кулактын инфекциясына, дем алууга байланыштуу маселелерге, анын ичинде пневмонияга алып келиши ыктымал. Тобокел тобуна иммунитети начар адамдардын бардыгы киргени менен эмделбеген жаш балдар жана кош бойлуу аялдар арасында ооруп калуу тобокелдиги жогору болуп эсептелет. Кызамыктан сактануунун эң жакшы жолу эмдөө. Кыргызстанда балдар 12 айында биринчи жолу эмделет. Ал эми акыркы убакка чейин балдар 6 жашка чыкканда экинчи жолу эмделип келген. Бирок быйыл мартта профилактикалык эмдөөлөрдүн календарына өзгөртүүлөр киргизилди. Эми балдар 2 жашында экинчи эмдөөдөн өтүп турушмакчы. Республикалык эмдөө борборунун маалыматы боюнча 2023 жылдын 1-9 айында 17 000 кыргызстандык диний себептерден жана эмдөөнүн коопсуздугунан шектелгендиктен балдарын эмдеттирген эмес. Оорунун таркашын токтотуу үчүн пландык негиздеги эмдөөлөр күчөтүлүп, оорулуу менен байланышта болгон адамдар эмделип, балдарын эмдеткиси келбеген ата-энелерге өзгөчө көңүл бурулуп, Бишкек шаарында жана аймактарда мугалим жана медициналык кызматкерлердин арасында окутуулар өткөрүлүүдө. Учурда кызамык оорусу Бишкек шаарында жана Чүй облусунда күч алууда. Оору 4 жашка чейинки балдар арасында көбүрөөк кезигет. Оорунун күч алышынын негизги себепчиси ата-энелери балдарын эмдетүүдөн баш тартуусу болууда.